Ассаламу алейкум, трактор сүйүүчүлөр жана дыйкандар. Зумлен трактору бүгүн Зумлен сервисине келди. РС 1604 трактору пахатага, сезонго, жаздык сезонго дайындаш үчүн, бир сыйра карап бериш жана майларын алмаштырыш үчүн биздин бүгүнкү клиентибиз келип, бизге тапшырды. Биз карап жана майларын алмаштырып жатабыз. Мына бул трансмиссиянын майы. Бул ушундай бизден келгенде ушундай пломбасы менен келет. Пломбаларын ачып, анан биз ушул тракторлорго буюрса куюп берип атабыз. Майдын сапаты аябай жакшы. 3 ай өздөрү бизге гарантиясы менен жана сертификат менен берет. Ушул биздин Зумлен тракторлордун коробка трансмиссияга ылайык. Мына бул РС 1604 тракторубуздун майларын буюрса алмаштырып бүттүк. Майларын алмаштырып жатып, биздин механик жигиттер, Тыныбек жигит, шланганын кырчылып калганын байкап калып, карап, мына шланганы азыр алмаштырып берген жатабыз. Бар жок запчастарыбыздын штрих коддору менен өзүнө дал түшө турган жана сапаттуу запчастарыбыз түзмө түз заводдон келет. Азыр мынакей кондиционердин шлангасын алып келдик, буюрса мынакей салып атабыз. Буюрса биздин клиент ысыктын күнүндө жакшы кондиционер менен салкын иштеп калат буюрса. Мына буюрса бул тракторубузду тоо кылып жана майларын алмаштырып бүттүк. Буюрса Зумлендо бай дыйканда бизде ар бир детальдар жана запчасттар жетишиктүү, бүгүнкү күндө наличие бар. Трактор сүйүүчүлөр жана трактор ала турган болсоңор, биздин сервис буюрса жакшы иштеп баштады. Коркпостон алсаңыздар болот жана бизге кайрыла бериңиздер.